Туугандар, ассаламу алейкум, кандайсыздар? Лайктан басыңыздар. Бүгүн дагы рубльдин абалы жакшы, жакшы, жакшы. Ассаламу алейкум, жалпы биздин YouTube көрүүчүлөр, Так маалымат каналыбыздын катталуучулары, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер. Ноокат шаарынан салам айтамын. 22 май 2025 жыл, аптанын бүгүн төртүнчү күнү болуп калды, бейшемби күнү болуп калды. Сааттын жээси 11:00, 10:03 өттү. Дос Банктагы бүгүнкү курстар. Ким лайк баса элек, дагы бир жолу айтам, класс деген нерсени баспаңыздар, бекер болгон. Дос Банкта рубльдин абалы, караңыздар, 1,090го азыр гана көтөрүлдү. Бул дагы көтөрүлдү деген нерсе. Азыр мына сиздерден саламдашып элек мурун 1,0870 тыйын эле, азыр 1,090 болду. Доллар 87,25, евро 98,60 тыйын. Караңыздар, мүнөт өткөндө ушундай рубльдин көтөрүлгөнүн көрүп калдык. Капитал банкта дагы рубльдин абалы 1,08 тыйын, доллар 87,30, евро 98,60 тыйын. Дос банкта 1,09 тыйын болду да, көрдүңүздөр. Бул дагы бир буюрса дагы жакында көтөрүлөт деген ниеттебиз. Анан дагы курстар көтөрүлүп турса, сиздерге кабар кылып турабыз. Акча алмаштыруучу жерде дагы рубльдин абалы 1,088 тыйын, доллар 87,50, евро бул жакта жок, билесиздер. Мына обменниктер дагы, акча алмаштыруучу жерде дагы азыр мен ойлойм, рубльду бир жок дегенде бир 5-10 мүнөттөн кийин көтөрөт деген ниеттебиз. Азия банкта дагы рубльдин абалы 1,09 тыйын болуптур, доллар 87,30, евро 98,60 тыйын. Туугандар, дагы бир жолу айтам, ким лайкты баса элек, баса электер болсо, басып, каналыбызга катталсаңыздар, ушундай курстарды сиздерге жеткирип, билип берип турабыз. Каналыбызга катталып коюңуздар.